Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Өзгөндөн салам айтабыз. Тактап айтканда, Өзгөн районуна караштуу Шералы айылында турабыз. Шералыдан Камал акадан бир жакшы чоң ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз маалыматына. Мына атты байкаңыздар, өтө жоон, жолпу келген калың ат чыгат экен, туугандар. Эми кандай ат болду, Камал ака маалыматты берет. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Мына атты өзүңүздөр көрүп тургандай эле, өтө аттын күчтүүсү чыгат экен. Камал ака, ассалому алейкум! Саламат, ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшы, Камал ака? Аттын күчтүүсү келип калыптыр дагы бир, а? Аттын күчтүүсү дагы, эң семизи дагы. Семизи дагы. Ат ушундук баккан экен. Ат өтө жоон ат экен, жаныбар, э, чоң. Чоң дагы. Мына жаш чатпайкта. Дагы ат. Жашы канчада болду эми? 4 жаш. Жаңасы 4 жаш. 4 жаш. Кабак көкүрөктөрүн да тартайлычы. Жашы дагы жаш экен да, э? Жашы да жаш. Азыр эми сайып атат да. Ана азыр эми сайып атат. А, эми астында. Ана кулун тиштери бар да. Жигитердики кулун тиштери бар экен. Астына эми сайыптыр, э? Аа. Өтө көкүрөктөр боронго, жаныбар. Өзү борондун аты да, сыйгандардын аты. Цыгандардын аты. Казыктары, туяктары таза, э? Таза, ала. Кажалат болсун. Аттын эми бою канча чыгат мунун? 170ке такап барат. 170ке барып калат. Аа. Үстүлөрү бөлүнүптүр, жаныбар, э? Буну суутуш керек. Суутуш керек. Аа. Сууту келе элекпи, жакшы? Суутуш келе элек. Минип атасызбы, миндирип атасызбы? Азыр кичинеден оозун коюп үйүп атабыз. Ука, мен мындай бастырчы, бир басыгын да байкайлы. Онда секин урба. Шарт уруу ясында. Бул чабанды сразу урат экен да, даяр экен, э? Буларга койсоң, сразу табыш керек да. Сразу чабабы. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересем аттына буюрса. Жакшы кудурат болсун. Өзү мындай чоң болгону менен жеңил ат окшойт, а бул. Жүргөндө жакшы. Көрүп турасыздар. Булго жоош эле баягындай тээп тиштеп жаман өнөрү жок Ондай бул. Жок, ондай жок. Аяк ичиге бир оозун коюп көрөйлү. Оозун кое берелиби? Ушундай кое берип көрсөтөбүз анда. Аяк өтөйлү жакын. Өтөлү анда. Коюп атабыз биз. Мынакей, талаадан тартып көрсөтөйлү. Ушундай кое берип Чаптаган. Жеңилдигин да бастыра бер. Жеңилдигин дагы көрсөтүп коет экенбиз да көрүүчүлөргө анда. Азыр бир 50 метр, 50 метрге койсок болот. Өзү минилип атат. Ооба, минилип атат. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп берем дедиңиз. Эми ден соолугу, жеп ичкени териде турат, жаныбар. Ооба. Мына кабакты дагы көрүп турасыздар. Арыктата албай чыкпайбыз. Моюндары да өтө жоон моюн экен, э, жаныбар. Мына көкүрөк. Мына атты көрүп турасыздар. О, бул ат өзү чоң көрүнгөнү менен жаман жеңил го. Тарт, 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 эй. Болду. Узак эле чабып кетти. Чабан десеңиз, ат чапкысы келип калыптыр, э? Ат чапкысы келип калыптыр да. Кара. Мына байкаңыздар. Өзү чоң болгону менен мына жүгүргөнүн өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Тарт, тарт. Мынакей. Тарт. Бол, жаракат келе. Оозу жумшак окшойт, э, мындай жаш балага дагы эле. Моюн арысын элек да, ат семиз. Ат семиз азыр. Өтө семиз. Бул Камал ака улак көргөн бекен, көрбөп беле? Токтото бер эми. Мен эме Жакшы чабат экенсиң. Адыл экен, тааныйсың. Кайсын? Ноокатта. Ошол эми жалган айтпаса керек. Былтыры аябай улакта жакшы пулга берилбеген ат деди го. Эми Жакшы акчага берилбеген бекен убагында. Адыл абам айтты да мага. Адыл абадан алдыңызбы сиз? А, ошолордо ошол алып берди Адыл эке. А, ол алып берди Алып сизге. берди мага. Кличканы кандай койдуңуз атка эми? Сиган деп эле коюп койдум. Сиган. Сиган порода да бул. Цыгандардын атынан дейм. Эми аттын, цыгандын баасын канча дейсиз? 5000 эле, тери да чыкпады аттан, жакшы эле болду. Тери чыкпады, бастырып коюпсуз да кыйла. Кыйла бастырып койдум. Ошол үчүн оозун кое бер деп эдим. Бир кое бериң. 5000 доллар цыгандын баасы. Мынакей, көрүп турасыздар, цыгандын баасы 5000 доллар деп айтылды. Жүгүргөнүн көрсүн.